Nekine olsa 5 5 болот. Канча болду сонда? 50. Кошуу кемитүүнү такалбастан тагысыптеп жаткан Аружан 2-чи класстын окуучусу. Мектеп ордуна үй ичи, мугалим ордуна уюлдук телефон. Жеткинчек математика сабагын сүйүп окуйт, бирок аралыктан окутуу анын сабакка болгон дымагын барган сайын өчүрүүдө. Аружандын дагы 4 бир тууганы бар. Ирлан жана Мирлан аттуу байкелери менен мектеп курагында. Дистанттык окутуу аларды бир телефондон билим алууга аргасыз кылууда. Ал да болсо апасыныкы. Жылдыз 5 баласы менен 5 жылдан бери Бишкек шаарынын Акпата конушундагы батирде жашап келет. Учурда балдарына шарт түзүп берүүгө мүмкүнчүлүгү жок. Жада калса, жаңы телефон алууга чамам жетпей турат, дейт ал. Ошо 3 балама үчөнө бир телефон болуп атат да, ошондо жетишпегендиктер болуп кетип атат да, тоскоолдуктар болуп атат, аябай көп эле тоскоолдук болуп атат. 2-чи класстагылардыкы өтө кыйын болуп атпайбы? Булар кичинекей да, былтыр бизди да толук бүтпөй калбадыбы? Эжеи конференция сабак кылабыз деп калат экен да кээдечи. Ошо конференцияга биздики туташпайт да. Ага туташпайт, баардыгы чогуу отуруп алып, Аружан сен айт, баланча сен айт, өлөнчө сен айт деп айтат да. Ссылканы кетиргенде бир аз кыласак деле баары бир кире албайбыз да. Азыр Аружандын кыргыз тили жана адабият боюнча окуу китептери бар. Калган сабактар боюнча окуу куралдары жетишсиз. Андыктан толук кандуу билим ала албай, курбуларынан артта калууда. Үйдөн окуган жаккан жок, мектеп сагындым. Онлайн окутуудагы көйгөйлөр өзгөчө аймактарда жашагандардын эсин оодарууда. Учурда Баткен областында тартылган сүрөт кызуу талкууга алынып жатат. Анда бир мугалим 17 окуучуну үйүнө чогултуп алып, сабак берип жатыптыр. Балдар, кыздар эч кандай социалдык аралыкты сактабай эле тар бөлмөдө партанын ордуна төшөктө отурушканын көрүүгө болот. Бул сүрөт 2 сентябрда Баткен районунун Паскарык айылында тартылганы маалым болду. Ал эми балдар кыздарды үйүнө чакырып окуткан мугалим Амиргүл Эшимова Муса Кадыр атындагы мектепте 40 жылдан бери иштейт экен. Анын өзү менен байланышып, дал ошол сүрөт боюнча түшүндүрмө ала алдык. Айтымында аралыктан окутуу боюнча көйгөйлөр жаралгандыктан мектеп окуучуларын үйгө чакырууга аргасыз болгон. Атаңдан биринчи чакырдым. Кел, эгер эмне болбосоң кошула алганыңар кел деле жаштан деп биримизге. Эжеге көрсөтүп, жаш балалуу бар. Анан азыр кризиске мөөндү кешүү үйүнүп атышат. Анан окуучуларын өздөрүнүн жөнөтпөйүн дегенме, бир жөнөткөлөп жок, бирден жөнөткөлө макташ менен деген да. Атаңдан суранычы менен буларчы. Ой, мурдагы сабакта кандай иштен бирин сурайсың алдындагы мектепке чейинки мына кыйынчылык замандагы бул сабактардын баркына жеткизип жүргөн экенбиз да. Азыр эми мынал онлайн сабагында чындан деле кыйынчылык болуп атат. Башталгыч класстарга сабак берген Амиргүл Эшимова уюлдук телефон аркылуу билим берген жалгыз мугалим. Анын кесиптештеринин баары ноутбук менен камсыз болуптур. Бул тууралуу Муса Кадыр атындагы орто мектептин директору Сапар Норбеков айтууда. Ал арада Билим берүү жана Илим министрлиги Амиргүл Эшимовага ноутбук берилет деп убадалаган. Ал качан колуна тиет белгисиз. Баткен областында дал ушундай көйгөйгө кабылган мугалимдер жана окуучулар көп. На сегодняшний день вот по состоянию буквально вчера собирали статистические данные. Бир күн мурда алынган статистикалык маалыматтар боюнча Баткен областында 200 үй бүлө телевизор менен камсыз болгон эмес. Мындан тышкары 1078 мектеп окуучуда смартфон жок. Мындан улам алар толук кандуу билим ала албай келет. Бирок мектеп жетекчилиги жергиликтүү башкаруу органдарынын аракети менен бул көйгөйлөр чечилүүдө. Социалдык тармактарда мугалимдерди ноутбук сатып алгыла деп мектеп жетекчилиги кыйнап жатат деген арызданууларкөбөйүүдө. Бирок Билим берүү жана Илим министрлиги берген маалыматта дээрлик баардык мектептер компьютер менен камсыздалыптыр. Антип талап кылууга бир дагы директордун укугу жок, дейт мекеме өкүлдөрү. Билим берүү жана Илим министрлиги ар апта сайын окуучулардын телефон, уюлдук телефон, смартфон, анан кийин телефон жетиштиги боюнча маалыматты жаңылап турат. Апта сайын бул 4-чү черекте да ушундай болгон. Азыр жаңы окуу жылы башталганга чейин ушундай иштер жүрдү. Бул жергиликтүү бийлик, демөөрчүлөр, анан билим берүү уюмдарындагы ошол каражаттардын жардамында биз статистиканы ай сайын, апта сайын азайтып жатабыз. Бул жаңы окуу жылына мен баса берилип кетким келет. Жаңы окуу жылынын башталышына карата Кыргызстан боюнча 31400 уюлдук телефон жетишсиздиги, андан сырткары 3594 телевизор жок болгондугу аныкталган.
Ayrım аймактарда, мисал үчүн бул жерде мынагы Талас облусунда, Ош шаарында уюлдук телефон жетишсиздиги жок бул маселечи. Эгер мектеп жетекчилиги тарабынан мугалимге карата кандайдыр бир көрсөтмөлөр болуп, компьютер ал тигинде бул деген болсо бул туура эмес. Себеби ар бир мектепте да компьютер класстар бар, интернет бар. Мугалим ошол жерге келип кайтарым байланышты уюштурса болот. Эгер мына ушундай учурлар катталып турган болсо, бизге Билим берүү министрлигине кайрылса, биз текшерүү чара көрөбүз. Аралыктан окууда окуучуларга сөзсүз керек болгон уюлдук телефондордун баасы дагы ар кандай. Эң арзаны 7000 сомдон баштап, кымбаты 100000 сомго чейин жетет. Учурда окуучулар аралыктан окууда эңел ыңгайлуу деп мына ушул телефонду көп сатып алышууда. Мунун баркы мурун 8000 сом болсо, учурда талап көп болгондугуна байланыштуу 9000 сомдон сатылууда. Ал эми мугалимдерге керек болгон ноутбуктун наркы 16000 сомдон баштап 50000 сомго чейин турат. Онлайн билим алып жаткандардан айырмаланып, кадимки режимде иштеп жаткан мектептер да бар. Өлкө боюнча алардын саны 62ге жетет. Булардын баары алыскы аймактарда жайгашкандар. Мындай жерлерде 1-ден 11-чи класска чейинки окуучулар баары мектепке барып жатышат. Билим берүү жана Элим министрлиги мындай мекемелерде окуп жаткан балдардын саны аз экенин билдирүүдө. Тынчтык Бекенжебек улу, Эрлан Кемелбеков, НТС.